Саламатсыңарбы? Бүгүн силер менен кайрадан 9-чу класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы көмүртек атомунун түзүлүшүнүн өзгөчөлүгү. Көмүртектин органикалык жана органикалык эмес бирикмелери. Бул сабакта силер көмүртек атомунун түзүлүшүнүн өзгөчөлүгү менен таанышасыңар. Ошондой эле көмүртектин органикалык эмес жана органикалык бирикмелеринин кычкылдануу даражаларын жана валенттүүлүктөрүн салыштырасыңар. Келгиле анда көмүртек атомунун түзүлүшүн эске салып алалы. Азыр силер менен биринчи көмүртектин мезгилдик таблицада жайгашкан ордуна көңүл бөлүп таап алсак. Көмүртек 6-чы катарда жайгашкан, катар саны 6, атомдук массасы 12ге барабар. Анда азыр силер менен көмүртектин экинчи мезгилде жайгашкандыгын эске алуу менен атомунун түзүлүшүн чейип эске салып алалы. Катар саны 6, анда ядросунун заряды да 6, экинчи мезгилде жайгашкандыктан 2 энергетикалык деңгээлин жарым айлана түрүндө чийип алабыз. Ядросунун заряды 6 болсо, анда энергетикалык деңгээлинде электрондордун саны да 6 болуш керек. Ички катмарында 2, сырткы катмарында 4, бардыгы 6 электрону бар. Электрондук формуласын жазсак, 1s2, 2s2 жана 2p2. Анткени сырткы катмарындагы 4 электрондун 2 s деңгээлчесинде 2 электрону, p деңгээлчесинде бардыгы 4 электрону валенттик электрону болуп саналат. Мына ушул электрондордун санына жараша көмүртек атомунун валенттүүлүгүн таба алабыз. Анда азыр көмүртектин валенттүүлүгүн да эске салып алалы. Азыр эле электрондук формуласын жазганды үйрөндүк. Электрондук формуладан көрүп тургандай, эң сырткы катмарындагы 4 электрон валенттик электрондор экендигин айтып өттүк. Анда ушул валенттик электрондорун гана атомдук орбиталдарга жайгаштырып көрөлү. Силер билесиңер, S атомдук орбиталы бир гана ячейка менен, P атомдук орбиталы 3 ячейка менен түзүлөт. S атомдук орбиталындагы 2 электрон Паулинин принцибине ылайык карама-каршы спиндүү 2 электрон баталат. Ал эми P атомдук орбиталындагы электрон Гундтун эрежесине ылайык биринчи жалкыдан же жеке жайгашкан 2 электронун жазып алабыз. Силер көрүп тургандай, 2 электрону жупсуз. Мына ошондуктан көмүртек 2 валенттүү деп жыйынтык чыгарсак болот. Бул албетте козголбогон абалында эквиваленттүү. Ал эми бош атомдук орбиталына жупташкан электрондордун бирөөнү козголтуу үчүн энергияны таасир этсек, анда 2s-теги 2 электрондун бири бош орбиталга жылалат. Мүмкүнчүлүгү бар. Бул учурда козголгондон кийин көңүл бурсаңар 4 жупсуз электрону пайда болот. Мына ошондуктан козголгон абалында 2s1 2p3 деп жазып, валенттүүлүгү 4кө барабар деп жыйынтык чыгарсаңар болот. Анда анын электрондук формуласын жазганда көмүртектин жанына жылдызча белгисин коюп, бул козголгон дегенди түшүндүрөт. Электрондук формуласы 2s1 2p3 деп жазылып калат. Мына азыр силер менен көмүртектин валенттүүлүгү 2 жана 4 валенттүү боло ала тургандыгын билип алдык. Анда азыр силер менен көмүртектин валенттүүлүктөрүн бирикмелеринен кантип табууга боло тургандыгын алдыдагы суроого жооп берүү менен ойлонуп көрөлүк. Бул суроого көңүл бурсаңар. Кайсынысын кошпогондо көмүртек бардык бирикмелеринде 4 валенттүү. Азыр силерге 4 валенттүү бирикмелерин табуу тапшырмасы берилип жатат. Анда мен силерге бирикмелерин сунуштап окуп берейин. Биринчиси CO ис газы. Экинчиси CO2 көмүр кышкыл газы, кальций C2 кальцийдин карбиди, алюминий 4 C3 алюминийдин карбиди. Бул формулалар менен силер менен өткөн сабакта көмүртек топчосу темасына сөз кылганда алардын структуралык формуласын, кычкылдануу даражасын, валенттүүлүктөрүн жазып, салыштырып эске салганбыз. Анда силер бул суроого жеңил эле жооп бересиңер деп ишенем. Мен силерге багыт берүү үчүн алардын структуралык формулаларын сунуштап берейин.
көңіл бөлгілі. Алимнидің карбидіне жазғанда 3 көміртекті жазып, 4 көміртектің атомдарын көміртектің араларына ар бір көміртектен кейін жазғанбыз дағы, анан валенттүліктерін қойғанбыз. Алимни 3 валентті білесіңер, көміртектігін болса өзіңер қарап тапсаңар. Келгіл анда сұроның мақсатын дабыр жолы қойын. Қайсынысын қош болғанды көміртек бардық бірікпелерінде 4 валентті. Мен сізге тура жауапты ұсыныштайын, албетте біріншісін қош болғанды. Көңіл бұрсаңар, біріншісінде көміртек 2 байланышменен байланыштырады, 2 валентті. Екінші бірікмесін қарағыла, бұл көміртектің 4 валентті оксиді, 4 байланышты көріп тұрасыңар. Кальцийдің карбидінде көміртек 4 валентті, ар бір көміртектің атомы өзара 3 байланышменен, андан сыртқары кальцийменен 1 байланышменен байланыштырады, 4 валентті. Алимнидің карбидінде көңіл бұрсаңар керек, көміртек алимнименен 3 байланыш, алими кейінгі алимнименен 1 байланыш. Ушундайлы ретте қалған көміртектің атомдарын қарасаңар, бардығында тең 4-тен байланышменен байланыштырады. Демек, 2-ші, 3-ші, 4-ші бірікмелерінде көміртек 4 валентті, алими ис газы CO формуласында ғана ал 2 валентті екендігін еске салдық. Азыр силер менен көміртектин аллотропиялык модификацияларын эске салалык. Көміртек жаратылышта кездешүүчү жана жасалма жол менен алынуучу модификацияларды пайдаларын өткөн сабакта айтып өткөнбүз. Алардын бири алмаз. Ошондой эле графит жана карбин жана акыркы учурларда синтезделип алынган заттар флюорин менен нанотүтүктөр. Бул аллотропиялык модификациялардын ичинен жаратылышта кездешүүчү модификациялары бул алмаз менен графит болуп саналат. Ал эми карбин, флюорин, нанотүтүктөр жасалма жол менен алынган модификациялары. Азыр силер менен алмаздын жана графиттин физикалык касиеттери кескин айырмалана тургандыгын, физикалык касиеттерин өткөнбүз, алардын түзүлүшүн кененирээк эске салалы. Алмастың структурасына көңіл бұрсаңар, көміртектің ар бір атомы 4 ковалентік байланышменен, сигма байланыштарменен байланышқан. Көміртектің бір атомы 4 ковалентік байланышменен байланышқандығын 4 сызықша менен белгілеп жаздық. Ұшында әлі қалған көміртектің атомдардағы бір-бірменен, бірдей аралықта мына ұшындай көміртектің атомдарменен бекем ковалентік байланышменен байланышқандықтан алмаз өтө катуу зат болуп саналат. Бул байланыштарды үзүү кыйын. Тагыраак айта турган болсок, анда көмүртектин атомдору SP3 гибриддешүү абалына ээ болот. Ал эми графит алмаздан айырмаланып, көмүртектин атомдору ковалентик байланыштарынын 3-ү сигма байланыш менен, ал эми 4-сү болсо пи байланыш менен байланышат. Силер структурадан көрүп тургандай, көміртектің атомдары жалпақ 6 бұрыштық формасында жайғашат. Андағы көміртектің атомдары 3 сигма байланыш арқылы байланышқан. Ал эми алардың арасындағы қатмарларды байланыштырған бұл пи байланыштар. Сигма байланышына қарағанда пи байланышы начар, оңой үзілет. Мына ошондуктан графиттен даярдалған карандаш менен жазған учурда ис қалтырады. Себеби пи байланыштар үзіліп қатмарлар тизилет, үзүлөт алар. Мына ошол себептен карандаш менен жазганда ис калтырат экен. Мына азыр силер көмүртектин гана атомдорунан турган, бирок структурасы боюнча айырмалангандыктан физикалык касиеттерде айырмаланган эки заттын физикалык касиетин эске салдык. Азыр болсо графиттин кристалдык торчосундагы көмүртектин атомдору SP2 гибриддешүү абалына ээ экендигин эске салып коелу. Суроо пайда болсо керек силерде, эмне үчүн SP3, эмне үчүн SP2 гибриддешүү абалы менен айырмаланып жатат? Аны силер менен валенттик электрондордун жардамы менен эске салалык. Алмазда көмүртектин 4 жупсуз электронунун алардын S атомдук орбиталында электрону S электрон, ал эми P атомдук орбиталындагы электрондору болсо 2PX, 2PY,
2PZ atomduk орбиталдарында жайгашкан. Бул электрондор өзүнүн орбиталында айланып жүргөндө ар кандай формадагы булуттарды пайда кылуу менен айланат. Мисалы, S электрону шар формасында, ал эми P атомдук орбиталындагылар болсо гантель формасындагы. Бирок алар өзүнүн огунда X, Y, Z огу боюнча айланат. Ал эми бул электрондук булуттар гибриддешкенде шарга да окшобогон, гантелге да окшобогон, бирок энергиялары бирдей болгон, формасы дагы бирдей окшош болгон жаңы 4 гибридди пайда кылат дагы, алар 109 градус менен байланышат. Ар бир гибриддик булут сигма байланышын түзүүгө жөндөмдүү болот. Мына ошондуктан көмүртек 4 валенттүү болот. Ал 4 байланыш тең сигма байланыштарын түзүүгө катышат. Мына ошондуктан гибриддешүүгө S'ден 1'ү, P'дан 3'ү катышкандыктан мындай гибриддешүү SP3 гибриддешүүсү болуп саналат. Ал эми графиттикин карагыла SP2, анткени S'ден 1'ү, P'дан 2'ү гана катышат. Бул учурда шар формасындагы 1 S атомдук орбиталы, гантель формасындагы 2PX жана 2PY атомдук орбиталындагы электрондордун булуттары гана гибриддешип, 3 гибриддик булутту пайда кылат. Алар 120 градус бурч менен жайгашат. Бул учурда 3 гана сигма байланышы түзүлөт көмүртектин. Бирок көмүртек 4 валенттүү, ал эми 4-түнчүсү болсо P байланышын түзөт. Мына ошондуктан бул учурда P байланышы начар байланыш болуп саналат. Бул структураларды жазып алууга жетишсеңер, анда силер менен жыйынтык чыгаралы. Келгиле. Алмаздыкын азыр эле карадык. Көмүртектин атомдору 4 сигма байланыш менен байланышкан жана гибриддешүүнүн типи SP3 деп айттык. Ал эми графитте 3 сигма байланыш 4-түнчүсү P деп айттык. Кош байланышты пайда кылат. Бул учурда көмүртек SP2 гибриддешүү абалында дедик. Ал эми карбиндикин эске салсак, көмүртектин атомдору өз ара 3-түк байланыш менен байланыштырат. Анда бул учурда көмүртектин атомдору SP гибриддешүү абалында болот. Бир гана сигма байланышы болот өз ара байланышкан учурда. Анда келгиле, ушул маалыматтарга таянып, силер бул суроого жооп берип көрсөңөр. Кайсынысын кошпогондо көмүртек баардык бирикмелеринде SP2 гибридин түзөт? Суроо түшүнүктүү болсо, мен силерге жоопторду сунуштайын. Биринчи жооп CO, экинчи жооп C2H2, үчүнчү жооп H2CO3, төртүнчү жооп C2Br4. Силер азыр бардык бирикмелерде көмүртектин атому бар экендигин көрүп турасыңар. Суроонун максаты кайсы бирикмесинде SP2 гибриддин түзөт деген суроо берилди. Мен силерге багыт берүү үчүн структуралык формулаларын сунуштайм. Биринчи формуланы карагыла. Көмүртек канча валенттүү экендигин жана кандай байланыштар менен байланышып тургандыгын эске алгыла. Экинчи C2H2 формуласынын структуралык формуласын сунуштадым. Көмүртекке көңүл бургула. Андан кийин H2CO3 көмүр кислотасы структуралык формуласын жазганды үйрөнгөнбүз. Көмүртекке гана көңүл бургула. Акыркы бирикме силер үчүн жаңы бирикме. Бул тааныш эмес. C2Br4. Көмүртектин атомдорунун ортосундагы байланыштарга көңүл бөлүп, суроонун максатында SP2 гибриддин түзө турган кайсы көмүртектин атомдору экендигин тапсаңар. Мен силерге туура жооп сунуштайм. Билимиңерди текшерип көргүлө. Туура жооп экинчиси. Эмне үчүн? Жооптун тууралыгын текшерелик. Биринчи бирикмеде 2 байланыш менен байланышып турат, кош байланыш. Бул учурда көмүртек SP2 гибриддешүүгө ээ. Кийинки бирикмесин карагыла. 3-түк байланыш. Көмүртек бул учурда SP гибриддешүүсүнө ээ болот. Көмүр кислотасында кош байланышты көрүп турасыңар SP2, ал эми тета-бром этиленде кош байланыш бар экендигин көрүп турасыңар SP2. Мына ошондуктан туура жооп экинчисинде гана ал SP гибриддешүүсүнө ээ болот экен. Мына ошондуктан көмүртектин атомдору органикалык жана органикалык эмес бирикмелерде мына ушундай гибриддешүүнүн 3 типине ээ болорун, алардын валенттүүлүктөрүн,
структуралык формулаларын эске салуу менен жыйынтык чыгарганга үйрөнсөңөр. Азыр силер менен көмүртектин кычкылдануу даражаларын эске салалы. Кычкылдануу даражасынын шкаласында көмүртек жогорку кычкылдануу даражасы, төмөнкү кычкылдануу даражасы -4-төн +4-кө чейин өзгөрөт. Төмөнкү кычкылдануу даражасы -4, жогорку кычкылдануу даражасы +4. Мисалы, мен силерге бул бирикмелерди сунуштайын. CH4 CH3 хлор, CH2 хлор 2, CH хлор 3, C хлор 4. Бул бирикмелердин структуралык формуласын түзсөк, мисалы, CH4-тө көмүртектин атомы 4 сутектин атомы менен байланышса, а CH3 хлордо болсо 3-ө сутек менен, 1-ө гана хлор менен байланышкан. Анда бул учурда кычкылдануу даражасы кандай өзгөрөт? Биринчи бирикмесинде CH4-тө 4 сутектин атомы менен байланышып атат. Сутектин терс электрдүүлүгү начар. Анда көмүртек бирден электронун алат дагы бул учурда -4 кычкылдануу даражасына ээ болот. Анда кийинки бирикмесинде кандай болуп өзгөрөт? Бул учурда 3 сутектин атомунан 3 электронду алат -3 болот. Бирок бир электронун хлорго берет. Анын терс электрдүүлүгү күчтүү. Анда 3-төн 1 алып салсак 2 болот. Кычкылдануу даражасы -2. Ушундай эле ретте кийинкисин табалы. CH2 хлор 2 структуралык формуласын түзүп сунуштадым. Силер ойлонуп көргүлө. 2 сутектин атомунан 2 электронун алса -2 болот. Бирок хлорго 2 электронун берип, бул учурда 0го барабар болуп калат. Кычкылдануу даражасы 0. Анда кийинки бирикмесин өзүңөр ойлонуп көргүлөчү. Сутектин 1 атому хлордун 3 атому менен байланыштырат. Албетте сутектен 1 электронду алса -1 болот. Бирок ал 1 электронун экинчи хлордун атому тартып алат. Андан сырткары өзүнүн эсебинен дагы 2 электронду 2 хлорго берет. Ошондуктан +2 болуп калат. Ал эми акыркы бирикмесинде 4 хлордун атомуна 4 электронун бергендиктен +4 болот. Мына азыр органикалык бирикмелерде кычкылдануу даражасы -4, -2, 0, +2, +4 сыяктуу өзгөрө тургандыгын көрдүңөр. Эң негизгиси силер кычкылдануу даражасы жогорку, төмөнкү кычкылдануу даражасы канчага барабар экендигин билсеңер, аралык кычкылдануу даражаларын өзүңөр таба аласыңар. Келгиле анда силер менен көмүртектин бирикмелерин органикалык жана органикалык эмес бирикмелеринин кычкылдануу даражасы менен валенттүүлүктөрүн салыштыралык. Азыр силерге бул бирикмелерин сунуштайын. CH хлор 3 жогоруда тааныштык. CO бул оксид менен да таанышбыз. Биринчи бирикмесинде кычкылдануу даражасы +2 экенин азыр эле тапканды үйрөндүк. Ал эми искасында дагы +2. Демек кычкылдануу даражасы экөөндө тең +2. Бирок валенттүүлүгү кандай болот? Валенттүүлүгү биринчисинде 4, кийинкисинде 2 валенттүү. Демек кычкылдануу даражасы окшош болгону менен валенттүүлүктөрү ар башка болду. Демек жыйынтык чыгаралы, органикалык бирикмелерде көмүртек дайыма 4 валенттүү гана болот. Ал эми органикалык эмес бирикмелеринде 2 жана 4 валенттүү болот. Ошондой эле кычкылдануу даражасы органикалык бирикмелеринде кандай өзгөрө тургандыгын жогоруда айтып өттүк. Бул жыйынтыктарды өзүңөрдүн эсиңерге сактап жазып алсаңар болот. Анда силер менен бул мисал менен таанышалы. Металдар көмүртек менен карбиттерди пайда кылат. Карбиттер суу менен аракеттенишкенде ажырайт. Мисалы, алюминийдин карбити жогоруда тааныштык, суу менен аракеттенишип, алюминийдин гидроксидин пайда кылып, CH4 метан газын пайда кылат. Теңдеме менен теңдеп коелу. Кычкылдануу даражасы -4, -4. Ушундай эле кальцийдин карбитин алалы. Ал дагы суу менен аракеттенишип, кальцийдин гидроксидин пайда кылып, C2H2 деген ацетилен газын пайда кылат. Бул учурда кычкылдануу даражасы -1, -1. Анда келгиле жыйынтык чыгаралык. Алюминийдин карбити кычкылдануу даражасы -4. Ал суу менен аракеттенишкенде кычкылдануу даражасы -4 барабар болгон метан газын пайда кылса, органикалык газды.
Ал эми кальцийдин карбиди кычкылдануу даражасы минус 1, ал минус 1ге барабар болгон ацетилен газын пайда кылды. Метан газын кийинчерээк таанышабыз. Бул жаратылыш газынын 98% түзгөн газ көп эле колдонуп жүрөт, жылуулукту бөлүп чыгаруу менен күйөт. Бул реакциянын теңдемесин өзүңөр жазсаңар болот. Демек органикалык эмес заттардан органикалык зат метан газы алынды. А бирок метан газы күйгөндө кайрадан органикалык эмес зат көмүр кычкыл газы суу бөлүнүп чыгат. Ал эми бул сүрөттө силер ацетилендин кычкыл текти жетишсиз жибергенде күйүүсүн көрүп турасыңар. Ал ыш чыгаруу менен күйөт. Эгерде кычкыл тек жетиштүү болсо, анда ал жакшы жалынды чыгарып күйөт. Ацетилен карбид лампасы алгачкы убактардан бери эле колдонулуп келет. Кычкыл тек жетиштүү болгондо ал ыш чыгарбастан күйөт. Биз силер менен жогоруда органикалык жана органикалык эмес бирикмелердин курамындагы көмүртектин атомунун түзүлүшүндөгү өзгөчөлүктөрүн, кычкылдануу даражаларын салыштырып карап көрдүк. Мындан кийинки сабактардын жүрүшүндө органикалык бирикмелер жөнүндө кененирээк сөз кылмакчыбыз. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт үчүн менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта тургула.